Ушул жумада эң башка дүйнөлүк маанидеги жаңылык Нью-Йорктогу АКШнын президенти Джо Байден менен борбор Азия мамлекеттеринин лидерлеринин биринчи саммит өттү. Ал Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров, Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев, Тажикстандын лидери Эмомали Рахман, Туркменистандын президенти Сердар Бердимухамедов, Өзбекстандын мамлекет башчысы Шавкат Мирзиёев катышты. Борбор Азия АКШ форматындагы биринчи саммит Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын алкагында өттү. Саммит аймактагы өлкөлөрдүн Орусияга каршы мыйзамсыз санкцияларды сактоосу, ооган маселеси, ошондой эле энергетика жана жашыл экология талкууга алынды. Байден биринчи саммитти ачып, аны тарыхый учур деп сыпаттап, Вашингтондун чөлкөм менен кызматташтыгы жаңы бийиктикке чыгып жатканын айтты. Борбор Азия жана Кошмо Штаттардын бир топ жылдык тыгыз кызматташтыгы биздин жалпы баалуулуктарга эгемендикти, көз карандысыздыкты, аймактык бүтүндүктү туутууга негизделген. Биринчиден, биз контртеррордук кызматташтыгыбызды бекемдеп жатабыз. Анын ичинде Борбор Азияга АКШнын коопсуздук тармагындагы каржылоосун көбөйтүү маселеси бар. Ошондой эле биз алдыдагы жылдарда энергетикалык коопсуздугубузду жана камсыздоо булактарын күчтөндүрүү үчүн зарыл минералдык ресурстар тууралуу жаңы диалог куруу потенциалын талкуулап жатабыз деген Байден кийинки кездешүү 5 өлкөнүн биринде өтөрүн ишарат кылды. Садыр Жапаров АКШ Борбор Азия форматында кызматташуу Бишкектин тышкы саясатынын маанилүү багыттарынын бири экенин белгилеп, дипломатиялык бул формат өз ара түшүнүшүүнө жана ишенимдүү бекемдөөгө, коопсуздукту жана туруктуулукту камсыздоого, соода экономикалык кызматташтыкты кеңейтүү үчүн жагымдуу шарттарды түзүүгө багытталышы зарыл экенин токтолду. Ошондой эле Жапаров Борбор Азиядагы коопсуздукту Ооганстандагы кырдаалдан бөлүп талкуулоо мүмкүн эместигине дагы токтолду. Буга байланыштуу Кыргызстан Ооганстанда тынчтык жана туруктуулук орношуна жана бул өлкө менен жакшы коңшулук алакаларды сактоого кызыктар экендигин билдирди. Арина Америка Кошмо Штаттары дүйнөлүк гегемон статустан баш тарткысы келбейт жана көп полярдуу дүйнөнүн түзүлүшүнө жол бербөө үчүн бардыгын жасап жатышат. Бул үчүн алар Кыргызстанды Орусияга каршы коюуга ачык даяр. С5+1 форматындагы биринчи жолугушуу 2015 жылы тышкы иштер министрлигинин деңгээлинде Самаркандта өткөн. Андан соң АКШнын мамлекеттик катчысы Джон Керри өз ара аракеттенүү жана кызматташуу тууралуу куруу риторика менен чектелип, аймак үчүн туура аракеттерди же ири долбоорлорду сунуштаган жок. АКШ менен Евробиримдиктен Кыргызстандагы соода жана инвестициядагы өлүшү ушунчалык аз болгондуктан кандайдыр бир чектөөлөрдү киргизүү ага таасир эте албайт. Орусия өлкөнүн жана бүтүндөй Борбор Азия өлкөмүндө азык түлүк жана энергетикалык коопсуздукту камсыз кылуу менен Кыргызстандын негизги соода өнөктүшү бойдон калууда. Эч кандай экинчи даражадагы санкциялар Кыргызстанды коркутпашы керек. Орусия менен кызматташуу өлкөгө экономикалык жылыш үчүн мүмкүнчүлүк берип, кыргыз элинин бакубаттуулугун жогорулатат. Мисалы, 2023 жылдын январь-апрель айларында Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы өз ара сооданын көлөмү 3,885,5 млн долларды түздү. Бул аралыкта республикадан 616,4 млн долларлык товар жана продукция экспортолгон. Орусия Кыргызстандагы эмгек мигранттар үчүн негизги тышкы рынок болуп саналат. Өлкөнүн улуттук банкынын статистикасына ылайык, 2022 жылы алар 2,780,000,000 доллар которулган. Ал эми 55,6 млн доллар АКШ акчасы менен эсептеп көрсөк, 54,9 млн доллар алыскы чет өлкөлөрдөн келген. Орусиянын тышкы иштер министрлиги БРИКС АЭБ ШКОнун бирдиктүү саммитин өткөрүү боюнча Беларусьтун сунушун үстүндө иштей баштады. Министрлик бул бирикме мүчөлөрү мыйзамсыз бир тараптуу чектөөлөргө жана протекционисттик чараларга жол берилбестиги боюнча бирдиктүү позицияны карманып, көз карандысыз финансылык инфраструктураны корууну, улуттук валютадагы төлөмдөргө өтүүнү, долбоорлорду биргелешип каржылоону жана түзүүнү жактай турганын баса белгилейт. Ал эми Америка жана Борбор Азия мамлекеттеринин башын кошкон саммиттин максаты Россия менен болгон алаканы бузуп, жыксалуу. Буга чейин Европа биримдигине кирген өлкөлөр жана АКШ Россиянын өнөктүшү болуп турганда арзандан газ, нефти алып турганда мындай маселе болмок эмес. Андыктан АКШ кантип Россиянын экономикасын алсыратып күчүн кетирүү үчүн борбордук Азия өлкөлөрүнүн мойнуна каргы тагып айдакчы кылгысы келүүдө. Деги эле АКШ экинчи дүйнөлүк согуштан кийин бир да мамлекетке жакшылык кылбаган. Алардын максаты башка мамлекеттерди алсыратып өздөрүнө баш ийдирүү жана ал өлкөлөрдүн ген байлыктарын ташып кетүү. Ошондуктан алар менен мамиле кылууда өтө эптияттык талап кылынат. Себеби АКШ Борбор Азиянын өз көзөмөлүндө болушун каалап кызыктар болууда. Кыскасы, өйдү тартса өгүзүлөт, ылдый тартса араба сынат дегендей кымбатчылыгы абал өкүм сүрүп турганда эки тоонун чөйүнө эңсиген эчки ачкадан өлөт болбой, Москва менен тыгыз байланышта болуудан өтөөрү жок. Батышка куйрук шыйпаңдаткандан пайда таппайбыз. Демек АКШ жана Борбор Азия деген Вашингтондун каргысын мойнубузга таккандан сак болгон алага керек. Бечерге жөтөл зарыл эмес. Төшөгүбүзгө карап бутсунуп, акыл эстүүлүк менен иш кылганыбыз оң. Эртең азык түлүк энергетикалык криз каптап, инфляция өсүп,
түшүп, кымбатчылыктан улам экономика очорулуп, сазалатып, эл жокчулукту назарын тартса, океандын ары жагындагы Америка азык-түлүк менен камсыздап, энергетикалык кризистен сурук чыкпайт. Эзилдин ата-бабаларыбыз алыскы туугандан жакынкы кошунардык деген. Андыктан тарыхыбыз бир коңшулар менен мамилени бузбай, мамлекеттин мүдөөсүн көздөп, ынтымакта иш алып барган жемишин берет. Андан эч качан зыян тартпайбыз.